Кыргызстаным. Кашка суу плотинасы саат түнкү 11ден өтүп калган убак. Бул жерде азыр Ала Арча дарыясынан шаарга, Бишкек шаарына суу бөлүнүп, 2 кубтан ашыгыраак суу бөлүнүп кетип жатат. Бул жерде мэрдин орун басары Жыргалбек Жумадылович Шамралиев өзү көзөмөлдөп алып жүрөт суунун кетишин жана суунун Бишкекке бөлүнүшү боюнча. Октябрь районунда кечки суу иштери уланууда. Азыркы учурда Асанбай каналынан Жукеев Художественный көчөсүндө жана дене тарбия институтуна суга суу берилип жатат. Кыргызстаным, Кыргызстаным. Билем, мен бир өзүңдү ырыс багым, өзүңсүз атпайт таңым. Кыргызстан.